Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылган коноктор, урматтуу Руслан Кадырович, урматтуу Абды Кубат мырза. Мына сиздер Кыргызстандын жараны катары канча деген алтындарыбыз сыртка чыгып кетип атат. Ошого сиз Кыргызстандын жараны катары ичиңиз атышабы? Сизге? Кыска. Ичим ачышкан жок. Себеп дегенде бу жерде международный лабораториялар көзөмөл кылат, анан кийин. Түшүнүктүү. Урматтуу чакырылган коноктор, мамлекетибиздин экономикасы көтөрө турган негизги тармак бул тоо-кен тармагы болуп эсептелет. Эгер биз өзүбүздөн чыккан алтынды туура пайдалансак, дүйнө жүзүндөгү эң бай мамлекеттердин катарына кирмекпиз. Бирок тилекке каршы андай эмес. Биздин мамлекет башчыларыбыздын туура эмес жүргүзгөн саясатын негизинде биз ушинтип сизге окшогон ичи атышпаган кадрлар келип биздин алтындарды сыртка ташып кетишине өбөлгө түзүп атабыз. Эми урматтуу депутаттар, мынакей кумтор боюнча саясий чечим кабыл алынып, элдин кызыкчылыгына иштей баштады. Кумтордон кийин эң запасы көп месторождение бул жер үй. Убагында жер үйдү, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылган коноктор, $100 миллион сатылды. $100 миллион деген бул 1,5 тонна алтын. Азыр мынакей Лондон биржасынын алдындагы алтындын бир унциясы $1,900 экен. Эгер азыр эсептеп келсек, 1,5 тонна алтындын баасына 105 тонна алтындын запасын берип салдык. 105 тонна алтын деген бул 6 миллиард сом. 6 миллиард сомду берип салдык. Миллиард долларов. Эми Vertex Gold компания боюнча урматтуу Абды Кубат мырза, силердики жизнь вообще в шоколаде. 11 жылда 3 миллиард сом налог төлөпсүздөр. Ашыгы менен. Алып кеткен алтыныңар, чыгарып кеткен алтын. 6 тонна алып чыгып кеттир алтын. Бул 6 тонна алтыныбыз $360 миллион. Ичиңиз атышпайбы? Урматтуу депутаттар, бул жерде бир мындай парадокс да. Эгер ушул Vertex Gold компаниясында эгер биздин мамлекеттин үлүшү болгондо жок дегенде 25%, бизге $100 миллион мамлекетибизге акча түшмөк. $100 миллион. Азыр болгону 3 миллиард сом түштү. 3 миллиард сомду бизде 2 миллиард сомду bir жылда, bir айда bir коррупционер төлөп коюп атат. Бул жерде 30 тонна алтындын запасы бар месторожденияда 11 жылда 3 миллиард сом налог төлөшүп атат. Бул абдан өкүнүчтүү урматтуу коноктор. Менин сунушум урматтуу депутаттар. Мен абдан ичим күйөт. Мен абдан ичим атышып атат. Ушу биздин Кыргыздын алтын сыртка ташып кетип атканына. Урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылган коноктор, эгер биз алтынды өзүбүз иштете албасак,
иштете албасак тура берсин. Ал чирип кетмек беле, ирип кетмек беле. Биздин урпактарыбыз иштетет, балдарыбыз иштетсин, неберелерибиз иштетсин. Обязательно ушу алтынды жок кылып салыш керекпи? Бул абдан туура эмес саясат. Урматтуу депутаттар, менин сунушум Vertex компаниясынын лицензиялык келишимин кайра карап чыгышыбыз керек. Сөзсүз түрдө бул тийиштүү министрликтерге кат жазалы. Урматтуу Узсан Кадыров, сизге дагы айталы. Урматтуу Акылбек Жапаровичке кат жазайлы. Урматтуу президенттик Садыр Нуркожоевичке кат жазайлы. Сөзсүз түрдө булардын лицензиялык келишимин кайтарып алып, кайрадан договор түзүшүбүз керек. Биз биротол алып койбойбуз. Мамлекеттин үлүшүн киргизип, кайтарып колуңарга беребиз. Так, ошондой эле бул жерде биздин мамлекетибизде ушул түштүк жакта иштеп жаткан эки Бакыр, Кичи Чарат, Алабукода Казминерал, Бозумчак, Штамберди сыяктуу тоген иштеткен компанияларда дагы мамлекеттик үлүш жок экен. Бул компаниялардын дагы лицензиясын келишимен кайрадан карап, сөзсүз түрдө мамлекеттин үлүшүн киргизишибиз керек. Мен урматтуу депутаттар, сиздерден суранам, ушул маселени колдоп койсуңар деп. Рахмат.